Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli musulman bir tuganım, Allah Taala'nın sizge salamı, rahmatı jana berekesi bolsun. Süyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga salam jana salavatlarımız bolsun. Jaratkan Allah subhanahu wa taala bardygystyn bilip bilbey getirgen günöler üstü geçirip, Allah'ım özü dünya jana ahirette baktulu insanların katarına koşkon bolsun. Şaban ayının akırında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem berekeliu Ramazan ayı gele jatat dep Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste mındай deyt. Salman radiyallahu ve taala anhu degen sahabadan rivayet kelet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının akırkı kündöründü. Mına hazır Şaban ayının akırkı kündörü Ramazan'a bir neçe sanalı kündör gana kaldı. Peygamberimiz aytty: Силерге өтө берекелүү ай келе жатат, өтө улуу ай келе жатат деп. Ушунчалык бул берекелүү улуу ай, бул айдагы бир түн бар. Ушул бир эле түн миң ай ибадат кылгандан жакшыраак деген пайгамбарыбыз. Аллах Таала ошол айдын орозосун фарз кылган, ар бир адам Аллах милдет кылган. Ушул Рамазан айындагы таравих намазды окуганга Аллах Таала сооп алууга себеп кылган. Ким ушул айда жөнөкөй эле бир нафил амалды кыл, жакшылык бир иш кылып койгон болсо, өзүн Аллах Таалага жакын тутса, анда ал адам орозодон башка убакта фарздын сообун аткаргандай сооп алат. Ал эми кимде ким ушул айда фарз амалды аткарган болсо, анда ал орозодон башка убактарда 70 фарз аткаргандай соопко ээ болот. Карагыл урматтуу мусулман бир тууганым, канчалык улуу ай, канчалык берекелүү ай келе жатат. Бул ай, урматтуу мусулман бир тууганым, сабырдуулуктун айы. Бул ай сабырдуулуктун айы. Ал эми сабырдын орду бул бейиш. Бул айда адамдарга камкордук кыла турган ай, адамдарга жардам бере турган ай, өзүңдүн канчалык мүмкүнчүлүгүң болсо жардам бере турган ай. Бул айда момундун ырыскысы көбөйтүлөт. Кимде ким орозо кармагандарга ооз ачтырган болсо, анданын күнөөлөрү кечирилүүсүнө себеп болот, тозоктон азат болуусуна себеп болот. Жана ушул орозо кармаган адам канчалык сооп алган болсо, ооз ачтыргандарга Аллахым ушундай соопторду ала насип кылат. Эми урматтуу мусулман бир тууганым, ар бир адамдын ооз ачтырганга кудурети жетпейт да. Сахабалар да ошону сурашкан: Я Расулалла, ар бирибиздин эле ооз ачырганга кудуретибиз жетпейт, я Аллахтын элчиси, биз эмне кылабыз дегенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: Ооз ачырууда курсакты тойгуза тамак берүү шарт эмес. Бир курма менен ооз ачырсаңар дагы болот, бир уртам суу менен дагы ооз ачырсаңар болот, же болсо бир уртам сүтүңүз барбы, бир уртам сүт берип дагы ооз ачырсаңыз болот, Алла ошо адамдарга ушундай соопту ала бере берет деген. Бул айдын биринчи бөлүгү аввалуху рахма, Алланын рахматы жай турган ай. Экинчиси аусатуху магфира, Алланын кечирими боло турган ай. Ва ахируху итку минан ниран, үчүнчүсү тозоктон куткарыла турган күндөр болот. Бул айда кимде ким өзүнүн кызматчыларынын жумушун бир аз жеңилдетсе, Алла субханаху ва таала ошол кишинин күнөөлөрүн кечирет жана тозоктон Аллах Таала куткарат. Ошондой эле урматтуу мусулман бир тууганым, ушул айды гапилетте кетирүүбөстөн, бул айда көбүрөөк жакшы амалдарды кылайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бизге үйрөткөн кээ бир амалдар ушулар. Төрт амалды көбүрөөк кылышыбыз керек. Ал ушул төрттөн экөөсү Аллах ыраазы болот, а калган экөөсүн аткарбай койгонго эч кандай аргаң жок деген пайгамбарыбыз. Алла ыраазы боло турган эки амал кайсыл? Биринчиси калима тойибаны көп айтуу. Ла илаха иллалла, ла илаха иллалла, Алладан башка сыйынууга, ибадат кылууга татыктуу зат жок деп калима тойибаны көбүрөөк айтуу. Экинчиси истигфарды көбүрөөк айтайлы. Истигфар деген, урматтуу мусулман бир тууганым, Алладан кечиримди сурайлы. Канча күнөөлөрдү кылдык, Аллах кыл деген нерселерди кылган эмеспиз, Аллах кылба деген нерселерден тыйылган эмеспиз, Алла караба дегенди караганбыз, укпа деген нерселерди укканбыз, баспа деген жакка басканбыз, сүйлөбө деген нерселерди сүйлөгөн элек, ал канча деген күнөөлөрдү кылган элек.
Бусуп алып жүрөктү, илип алып мусульман деген сүрөттү, канчалаган күн өттү дүңкүрөткөн жүрөктү, сүттөй актык, чоголтук тактык, бардык чакта күлк ушаттык, аттиң ай аттиң, бул өтө эле мастык, мастыктан биз эмне пайда таптык, канча деген күнөөлөрдү кылган элек, ошондуктан истигфарды көп айта эле, Алладан кечиримди сурай эле, канча намаздарыбыз калып кетти, канча Алланын өкүмдөрү калып кетти, Алладан чыныгы кечиримди сурай эле, истигфарды көбүрөөк кылсак, калима тоибаны көбүрөөк айтсак, Аллах ушул амалдар менен ыраазы болот. Ал эми эки нерсени кылбай койгонго эч кандай аргаң жок. Биринчиси Алладан бейишти сурагыла, экинчиси тозоктон сактанууну тилегиле деген. Бейишти Алладан сурай эле. Бейиш бул Алла субханаху ва тааля түбөлүктүү жай даярдап койгон, эч качан өлбөй турган, өчпөй турган, түбөлүктүү жашай турган, бардык каалоолорун аткарыла турган жай бейиш жашоосун Аллах таала даярдап койгон. Ушул бейишти сурагыла дейт пайгамбарыбыз. Бейишке кирген кезде жарыялар болот: эй адам балдары, силер буга чейин өлгөнсүңөр, эми башка эч качан өлбөйсүңөр, түбөлүктүү жашайсыңар. Экинчиси жарыя болот: силер эч качан картайбайсыңар, эч качан картайбайсыңар, эч качан бактысыз болбойсуңар, эч качан кыйналбайсыңар. Бейишке кирген кезде адам эч качан өлбөйт, өчпөйт, эч кандай кыйынчылык жашоону Аллах таала бейишке коюп койгон. Бейишти көбүрөөк Алладан сурагыла жана тозоктон Алла сактанууну тилегиле деген. Аллахым, тозоктон сактагын, ата энебизди, бир туугандарыбызды сактагын деп тилейли. Тозок өтө ысык жер, өтө азап, өтө коркунучтуу. Тозоктон сактанууну тилегиле деген пайгамбарыбыз. Кимде ким орозодо орозо кармоочуга суу ичирсе, Алла субханаху ва тааля ушул адамга кыямат күнү менин көлүмнөн суу ичирет, анан кийин ал адам ал бейишке киргенге чейин эч чаңкабайт деп айтылган. Көптөгөн хадистер келген орозонун пайдалары туурасында. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, орозону бардыгыбыз тең ыйман да соопту көбүрөөк кылып, Аллах таала кармап тут бергенге Алла таала жардам берсин, тауфик берсин, жараткан Аллахым ниеттерибизге жеткирсин, жүрөгүбүздөгү канча деген максаттарыбыз, дуаларыбыз болсо Алла өзү жеткирген болсун. Рамазан айында Алла ар бирибизге берекелүү кылып берген болсун. Аллахым орозолорубузду, кылган жакшы ибадаттарыбызды, таравих намаздарыбызды, окуган курандарыбызды, чалган зикирлерибизди, кылган кайрымдуулуктарыбызды, курбанчылыктарыбызды жараткан Аллахым өзү кабыл кылган болсун. Вахиру даавана алхамдулиллахи роббил аламин бирахматика я архамар рахимин.